80'den aşık prezidentleri, 10'dan aşık premier ministerleri, jalpı 120'dan aşık mamlekit ökülderinin altında prezident Sadır Japarov bir neçe maselelerde kavurgasından koydu. Assalamu alaikum, biz Birken Arap Emiratlarının Dubai şaharındabız. Siz prezident Japarov programmasını görüp jatasız. Ahlan ve sahlan, biz başladık. Урматтуу көрөрман, Кыргызстандагы ири энергетикалык долбоорлордун жүзөгө ашышы, өлкөбүзгө кызыгуусу арткан инвесторлор, жетишилген келишимдер, президент Садыр Жапаровдун дүйнө коомчулугунун назарын бурган сөзү жана камерага илинген өзгөчө кадрлар сиздер үчүн абдан кызык болоруна сөз берем. Ага чейин адаттагыдай Бишкекте өткөн маанилүү форумдан учкай кеп салайын. Bugünkü günde ben jeke oyumça jaştardın arasına en köйгөйлүү маселелердин булу бир бул деген миграция деп эсептейм. Себеби көпчүлүк жаштарыбыз бул чет жака, чет элге чыгып кетип, көпчүлүгү мындай Кыргызстанда жаштар аз санда болуп атат да, себеби миграциянын алкагында бул жумуш издөө болуп атат да, жумушсуздук да бул жаштар арасында көп маселени жаратат жана ошондой эле окууну бүткөндөн кийин да ошол жумуш маселесин көзөмөлгө албагандыктан жаштар көбүнчө чет жака агылып, алар кайра келбегендиги болуп атат да. Нурхандын изги тилеги билим алган жаштар чет жерге мигрант болуп кетпей, өлкөбүздө жумушка орношуп, келечек үчүн кызмат кылса дейт. Бул аянтчага чогулган миңдеген жаштар Нурхан сыяктуу өлкө келечегин ойлонуп, Бишкекте өтүп жаткан Кыялымдагы Кыргызстан аттуу республикалык форумда өздөрүнүн максаттарын талкуулап жатышат. Кыялымда Кыргызстанды куруу үчүн sizin kolunuza kol, evinizde ne bol gereği dayarız. Бул форумда ишмердүүлүктүн аргыл тармактарындагы активдүү жаштардын өкүлдөрү өздөрүнүн сунушун айтып, өлкөнүн өнөгүшүнө салым кошуу ниети күч. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевич. Кыргызстандын миңдеген алдыңкы жаштары бардыгы бир аянтчага биригип, президент Садыр Жапаровду күтүп жатышат. Да ушул жерде бүгүнкү жаштар Кыялымдагы Кыргызстан форумунун алкагында өлкө башчы менен бирге келечектеги Кыргызстанды кандай болот, мына ушул нерсени бирге талкуулашат. Албетте соңку 3 жылда өлкөдө аргыл тармакта туруктуу өнүгүү орун алып, жаштарга да өзгөчө көңүл бурулууда. Бир эле мисал, форумда сөз сүйлөгөн өлкө башчысы жаш ишкерлерди колдоо боюнча өзүнчө мамлекеттик программа иштеп чыгуу тапшырмасын бергенин билдирди. Мен бүгүн жаш ишкерлерди колдоо боюнча өзүнчө мамлекеттик программа иштеп чыгууну тапшырамын. Биз жаш ишкерлерди каржылык жана насаатчылык программалар камтылган ресурстар жана аянтчалар менен камсыздашыбыз керек. Соңку 3 жылдагы жыйынтыктар өлкөдөгү болуп жаткан оң өзгөрүүлөрдү жаштар да алкууга алышууда. Анан албетте келечек элерин мамлекет тарабынан каржылоо да көбөйдү. Өзүңүздөр билгендей ошо жаштарга президентибиз дагы жеке караштан акча бөлүп, бул жылы мындай бир 10 эсе көбөйтүп берди да. Бул өз кезегинде ошо региондогу жаштарды өнүктүрүүгө мындай көбүрөөк шарт түзөт деген ойдомун. Азыркы күндө бүгүнкү дүйнөнүн негизи эле талабы, мындай айтканда эпоханын талабы болуп турат, жаштардын деми менен ар бир мамлекет өнүгүүнүн жолуна түшөт. Бирок мен ойлойм, эми өлкө башчыбыз ушундай форумга болсо жол ачып, өзү келип азыркы биякта жаштардын үнүн угуп, анан ошо чечүү жолдорун болсо жаштар өздөрү сунуштаса, ошого бир көмөк көрсөтөбүз деген үмүт менен келип отурабыз баарыбыз. Албетте мамлекет жаштардын үнүн угат жана ар тараптуу колдоого алат. Ал үчүн өлкөдө туруктуулук орун алып, саясий экономикалык өсүү динамикасы болуу зарыл жана ал мамлекетибизде жүрүп жатат. Маселен, соңку 3 жылда өлкө саясий коррупциядан арыла алды. Эң негизги жетишкендик катары саясий коррупциядан арылууга токтолгум келип турат. Эсиңиздерде болсо керек, шайлоо учурунда мен элибизге коррупция менен аяусуз күрөш баштоого убада берген элем. Мамлекетти тоногондор менен менин жолум бир эмес. Мен көп нерсени кечире алам. Бирок элибиздин байлыгын жана келечегин уурдагандарды эч качан кечире албаймын. Бул
стендтин алдына тизилгендердин сүрөтү тарых болуп калары шексиз. Андыктан толкунданып жаткандары да жөн жерден эмес. Ошентип мамлекет башчысы иш-чаранын аягында бул жердеги активдүү жаштар менен эстелике сүрөткө түштү. Күндүн илеви кайтып, кыштын суугу жакындаган Бишкектен учкан номер 1-чи борт 30 градус ысыкка келип кондо. Кызыл желек тагылган ак түстөгү уна өлкө башчыны күтүп жатат. Бириккен Араб Эмираттары Дубайдын Аль-Мактум эл аралык аэропортунан мамлекет башчыны Бириккен Араб Эмираттарынын энергетика жана инфраструктура министри Сухейл Аль-Мазурии тосуп алды. Президент Садыр Жапаров Дубайга Бириккен Улуттар Уюмунун климаттын өзгөрүшү жөнүндө Алкактык конвенциясынын 28-чи конференциясына катышуу үчүн келди. А бирок ага чейинки убакыт өлкө кызыкчылыгы үчүн өтөт. Эң жакшы болот анан күндөн чыккан эле баягы электр энергияга басым жасай бербей, гидрогестерге басым жасаган жакшы. Анткени арзан болот, анан күнү түнү дебей иштейт. Араб жарым аралындагы мамлекеттердин инвесторлары Кыргызстанга болгон кызыгуусу артып, бир эле жыл ичинде Бишкекке бир нече ирет келип, энергетикалык ири долбоорлорду баштап жаткандары маалым. Бул жолу өлкө башчысы Бириккен Араб Эмиратынын энергетика жана инфраструктура министри Сухейл Аль-Мазруи менен сүйлөшүүлөрдү өткөрдү. Эки тараптуу кызматташуунун алкагында Кыргызстандын энергетика министрлиги Мастар компаниясы менен гидроэнергетика тармагында ири долбоорлорду ишке ашыруу үчүн меморандумга кол койду. Мына дүйнө жүзүндө бул Маздар компаниясы только күн шамал энергиясын эле станциялар курчу да. Бул эң биринчи биздин мамлекетке ушул Маздар компаниясы менен суудан электр энергия чыгарганга, то есть ГЭС курганга макул болуп атышат да. Министр айтып жаткан энергетикалык долбоорлорду жүзөгө ашыруу убакытты талап кылат, бирок аны эртелетүүгө эки тарап тең кызыктар. Президент Садыр Жапаров макулдашууларды практика жүзүнө өтүүнү тездетүү керектигин айтты. Мени албетте кубандырат биздин энергетика министрлиги менен Маздар компаниясы жана Электросити де Франс болуп меморандумга кол койдулар. Бул меморандумду көпкө созбой, келишимге кол коюп, практикалык ишти жылдырып кетсе, практика жүзүндө жылдырып кетсеңер жакшы болот да. Мындан сырткары биз Абу-Даби Кыргыз Инвестмент биргелешкен холдингинин дагы иш башталып кетишин күтүп атабыз. Кудай буйруп ошол иш башталып кетсе, биз ошол фонддун холдингдин мүмкүнчүлүгүн ушу гидрогестерди курганга жумшайт элек. Иншалла Хамт Раис Нехен Асаа Актар Айтсан. Сиз айткандай мен дагы ушул проекттан шашылышмын. Ошол сиз айткандай меморандум менен отуруп калбай, биз тезирээк контрактка чыгыш керекпиз келишимге. Мен кыска бир убакытта ошол контрактка келишимге чыкканга бүт өзүмдү күчтүү жумшайм. Сухейл Аль-Мазруи Садыр Жапаровко бул компанияга көрсөткөн колдоосу үчүн ыраазычылык билдирип, долбоор ийгиликтүү ишке ашып, Кыргызстанга ири инвестиция алып келерине ишенимин билдирди. Мындан тышкары ал Дубай тараптын энергетика тармагындагы тажрыйбасы менен бөлүшүүгө даяр экендигин билдирди. Ушул күндөрү Бириккен Араб Эмирликтери Бириккен Улуттар Уюмунун климаттын өзгөрүшүнө каршы COP28 конференциясына төрагалык кылып жатат. Эми кыскача COP28 деген эмне? Бул Бириккен Улуттар Уюмунун климаттын өзгөрүшүнө байланыштуу конференциясы. 1992 жылы Американын Нью-Йорк шаарында кабыл алынган. Муну 198 мамлекет, 197 тарап ошондой эле Евробиримдик ратификациялаган. Эми мен сиздерге болушунча жалпак тил менен айтып берейин. COP28 конференциясынын негизги максаты жердеги климаттын өзгөрүшүнүн кесепеттерин жумшартууга багытталган программаны иштеп чыгуу жана глобалдык температуранын жогорулашын нормада кармап туруу саналат. Бул программа Парижде өткөн COP2015 учурунда кабыл алынган. Бул залда болсо дүйнө лидерлери чогулуп, климаттык маселелер боюнча кайрылуу жасап жатышат. Биздин өлкө башчынын орундугу да даяр.
4, 5. Айрым лидерлер көтөргөн маселелер кай бирөөнө анчалык деле маанилүү болбошу мүмкүн. Бирок Садыр Жапаров көтөргөн көйгөй ар бир адамды ойлондурбай койбойт. Анткени Кыргызстанда да температуранын кескин жогорулашы байкалууда. Демек глобалдык жылуулук бүтүндөй планетанын негизги көйгөйүн айланды. Адатта үлкөн өлкөлөр мындай иш-чараларда куруу чакырыктарды айтып, ал аткарылбай же ишке ашпай калып кеткен мисалдар толтура. Президент Садыр Жапаровдун бул конференцияда дүйнө элине кабыргасынан койгон маселеси да ушул болду. Көйгөйлөр гана белгиленбестен, кечиктирилбей ишке ашырыла турган чечимдер да кабыл алынышы керек. Биздин жолугушууларыбыздан кийин эч бир нерсе өзгөрүүсүз калып, иш адаттагыдай болуп калышына жол бербешибиз керек. Бул биздин келечек муундардын жашоосуна пайдасын тийгизиш үчүн биз колубуздан келгендин бардыгын жасашыбыз керек. Эксперттердин баамында Кыргызстанда да бүтүндөй борбордук Азиядагыдай эле планетанын орточо көрсөткүчүнөн дагы температуранын кескин жогорулашы байкалды. Бул экономиканын негизги тармактарына, биринчи кезекте энергетика жана айыл чарбасына дагы терс таасирин тийгизди. Кыргызстан Париж келишиминин максаттарын берилген бойдон аткарууда. Бул багытта климатка жана экологияга терс таасирин тийгизбеген долбоорлорду, атап айтканда, Кыргызстан энергиянын кайра жаралуучу булактарынын чөйрөсүндөгү, анын ичинде гидроэнергетикалык станцияларды куруу боюнча долбоорлорду ишке ашырууга ниеттенүүдө. Биз азыр жалпы потенциалыбыздын 13% гана колдонуп жатабыз. Ошондуктан инвесторлорду биздин жашыл долбоорлорубузга инвестиция салууга чакырабыз. 2021 жылы Кыргызстан борбордук Азияда биринчилерден болуп Париж келишимине улуттук деңгээлде аныкталган жаңыланган салымын киргиздик. Кыргыз Республикасы ошондой эле токой аянттарын көбөйтүү боюнча жашыл мурас улуттук программасын ишке ашыруу менен активдүү алектенип келебиз. Мисалга алсак, токой аянттарын көбөйтүү боюнча 2022 жылы эле 8 миллиондон ашык көчөт отургуздук. Президент Садыр Жапаров климаттык көйгөйлөрдү жөн гана көтөрүп коюу менен эле чектелбей, аны чечүү жолдорун тездетүү үчүн дүйнө элин чакырды. Эми дал ушул өлкө башчыбыздын кайрылуусу азыр Бириккен Улуттар Уюмунун расмий 6 тилине, ошондой эле дүйнөлүк тилдерге которулуп жаткан чагы. Дал ушул жерден кыргыз тилинен биздин синхрондук котормочубуз англис тилине дагы которуп дүйнө элине бул чакырыкты жеткирип жатат. Президент Садыр Жапаров мына ушул климаттын өзгөрүштөрүн алдын алуу үчүн Кыргызстан бир жашыл экономикалык ушул долбоорду көп эл аралык аянтчыларда сунуштап келе жатат да. Бул дагы дүйнө өлкөлөрүнүн кызыгуусун канчалык арттырууда, анан климаттын өзгөрүүсүнө канчалык деңгээлде таасир эте алат ушул долбоорлор? Мен жана сизге айтпадымбы, жана Кыргызстан эң дүйнөдөгү эң жанагы климатка зыян келтирген мамлекеттердин бири. Бүгүн Кыргызстанды алганда биз уже жашыл экономикада эле жашап атабыз. Мисалы электр энергияны биз 90% биз мына гидроэнергетикадан алабыз. Жана көмүр, башкаларды алганда аба ырайына жана ошол климатка зыяны эң аз тийген нерселерден алабыз да. Эми ага карабастан биз дагы жашыл экономиканы өнүктүрүп дүйнөлүк деңгээлде алганда биздин ошо климатка болгон салымыбыз деп туруп, жана гидроэнергетиканы президентибиз чоң жакшы туура саясат жүрүп атат. Дагы да биздин потенциалыбыз бүгүнкү күндө 10% болгон гидроэнергетиканы биздин деңгээлибиздин биздин ошону 10% колдонуп атабыз, жана 90% дагы колдонулуш керек да. Биз ошону эгер өнүктүрсөк, бул биз эле эмес, башка мамлекеттер жана коңшу мамлекеттерге дагы бунун пайдасы тиет. Өлкө башчысы адаптация боюнча глобалдык жыйынтык чыгаруу боюнча жогорку деңгээлдеги комитеттин отурумунда тоолуу өлкө катары Кыргызстандагы климаттын өзгөрүшүнө ыңгайлашуусу тууралуу сөз сүйлөдү. То, что происходит в наших горах, имеет глубокие последствия не только для живущих в высокогорных районах, но и для всей жизни на Земле. Кыргызская республика, как и многие горные страны, наблюдает последствия изменения климата на собственном опыте.
Наши ледники тают, наше биоразнообразие под угрозой, а наши люди, которые веками жили в гармонии с этими ландшафтами, сталкиваются с беспрецедентными вызовами. Bizim hürmetli prezidentimiz canlı bir inisiyatifimiz çıkart. Globaldık inisiyatifimiz tolu memleketlerin diyaloğunu kurur. Bu açıdan bolganımız biz ayı tutarız. Bizge gönül vurup ayta. Bizim klimatka bolgan ziyanımız az. Birok tartu atkan bizge bol atkan biz tartu atkan ziyançılık köp bol atar. Oşağı tolu memleketlere gönülümüz ördü. Kurumuzda oşağı inisiyatifler dünyada köp. Yani Akyan mamlekettleri var, Aral mamlekettleri var, Arapça mamlekettleri. Sana başka bir top ülkeler var. Onlar özlerinin içine platformasını, diyaloğu kuzdalı, özlerinin meselelerini çeçiyorlar. Bugün kuyumda o toplu mamlekettlerden bana bir plaşatkası, bana özünün bir formatı çok dolguna bağlanıştı. O şu nimenin inisiyatörünü biz dürttük, komşuluktu, kurumunu vurdurttuklarız. Мындай демилгелер менен өлкө башчы Тоолор райондору бар мамлекеттердин бул демилгени колдоого чакырып, биргелешип, тоолор туш болгон уникалдуу көйгөйлөрдү чечкен стратегияны иштеп чыгып, глобалдык климаттын туруктуулугуна салым кошо алабыз деп билдирди. Климат боюнча иш-аракеттердин бүткүл дүйнөлүк саммитинин аянтчасында Венгриянын президенти Катрин Новак менен жылуу пикир алышканга жетишкен өлкө башчысы Монголиянын президенти, Түркмөнстан, Словения президенттери жана Пакистандын премьер-министринин милдетин аткаруучу Анвар Уль Хак-Хакар менен да жолугушту. Бүгүн баардык утупай ишлер айтты. Ошо тоо тематикасында Кыргызстан биринчи лидерди. Ошо президентке да айтышты. Ошондуктан мен ойлоп атам, бул саммиттин убагында биз өзүбүздүн койгон баягы тапшырмаларыбызды аткарып, баарын жеткирдик. Эми мындан ары биздин жанагы Министерство экологии, Министерство хозяйства, башка министерстволор ошону баягы фонддор менен иштеп, аягына жеткиришибиз керек. Экинчиден болсо, мына азыр маздар менен кол коюп атпайбызбы? Булар дагы көңүл бөлүп жана француз KDF маздар компаниясы бизде жана гидроэлектр станция курганга кызыгып атышат, анткени бул дагы выработка зеленый электр энергии да. Ошо бизге керек. Дубай Экспо борбору президент Садыр Жапаровдун бул күнү бир катар маанилүү делген жолугушуулары мерчемделген. Улагада турган бул мырза Абу-Даби өнүктүрүү фондунун өкүлү өлкө башчыны күтүп жатат. Ичкериде кыргыз делегациясы жана Абу-Даби өнүктүрүү фондунун өкүлдөрү даярдык иштери менен алек. Президент Садыр Жапаров Абу-Даби өнүктүрүү фондунун башкы директору Мухаммед Саиф Аль-Сувейди менен жолугушуп, алгач Абу-Даби Кыргыз Инвестмент, Кыргыз Эмират биргелешкен холдингтик компаниясынын уставтык жана уюштуруу документтерине кол коюу аземине күбө болушту. Президент Садыр Жапаров эки тараптуу түзүлгөн холдинг Кыргызстан менен Бириккен Араб Эмираттарынын ортосундагы инвестициялык кызматташтыкты тереңдетерине ишенимин билдирди. Кол коюлган кагаздар, кол коюлган өйдөнүн ак кагаздар тез арада алдыга чыгып, эки тараптуу баягы кызматташтыкты, эки тараптуу пайдалуу кызматташтыкты мындан ары улантып кетесиздер деп ишенем. Биздин өлкөдө сиздерди кандай кызыктырган тармактар болсо, ошо инвестиция салууга, биргелешип иштөөгө жана эки тараптуу пайдалуу иштер жасаганга кандай кызыктуу тармактарыңыздар болсо, биз баардык шарттарды түзүп бергенге даярбыз. Кыргызстан менен Бириккен Араб Эмираттарынын соода экономикалык жана инвестициялык тармактарда кызматташтыгы барган сайын артууда. Мухаммед Саиф Аль-Сувейди эки өлкөнүн ортосундагы түзүлгөн достук мамилелер буга себеп экенине токтолду. Мамилебиз жакшы. Ошондуктан саясий болгон жакшы мамилебиз экономикалык кызматташууга да жакшы шарттарды түзүүгө түрткү болду. Ошондуктан инвестиция болгонго бир жакшы платформа түзүүгө шарттар болушу мүмкүн болуп атат. Ошондуктан аларды ишке ашырууга биз тараптан дагы бүт аракеттерди жумшайбыз. Мындан ары Абу-Даби Кыргыз Инвестмент Холдинги инвестициялык долбоорлорду каржылоо үчүн Бириккен Араб Эмираттары менен Кыргызстандын экономикасына түз инвестицияларды тарта баштайт.
Мамлекет башчысы сүйлөшүүлөрдү ичкериде улантууда. Ал эми бул жерде дагы эки дүйнөлүк ири компаниянын өкүлдөрү даярдык үстүндө. Жакын арада Кыргызстанга кубаттуулугу 3.6 гигабатка жеткен гидроэнергетикалык долбоор ишке ашуусу күтүлүүдө. Аны Сауд Аравиянын Мастар компаниясы, ошондой эле Франциянын EDF компаниясы жана Кыргыз өкмөтү биргелешип ишке ашырат. Дал ушул жерде азыр Дубайдын Экспо борборунда 3 тараптуу меморандумга кол коюлуп жаткан чагы. Мындан ары макулдашууларды бышыктоо үчүн сүйлөшүүлөр. Кол коюлган документтердеги келишимдерди ишке ашыруу жакын арада башталарына ишеним арткан президент Садыр Жапаров кыргыз тарап меморандумдагы шарттарды сапаттуу аткаруу үчүн зарыл болгон кепилдиктердин бардыгын камсыздай турганын баса белгиледи. Мен ишенем, бул меморандум көпкө созулбай жакын арада келишимге өзгөрүлүп, келишимге кол коюлуп, анан ушу Кыргызстанда иш баштайсыздар деп терең ишенем. Биз Кыргызстанда сиздерге кандай условия керек болсо, бардык ошондой шарттарды түзүп бергенге даярбыз. Кыргызстандын потенциалы күндөн анан жанагындай шамалдан эле электр энергиясын алуу эмес, эң негизги потенциалы бизде гидроэнергетика. Мастар компаниясынын өкүлдөрү кол коюлган документтин алкагында Кыргызстанда ишке ашырылып жаткан долбоордун Ысык Көл облусунда күн электр станциясын куруп баштайт. Кыргызстандын гидроэнергетикалык потенциалы чоң, болжол менен 142.5 миллиард киловатт-саатты түзгөнү менен учурда анын 13%дан ашпаганын гана пайдаланууда. Ошондуктан Мастар жана EDF компаниясы менен долбоор башталса, экономикага чоң таяныч болот. Негизи күн энергияда бизде өзүбүз ушу 5 цент алкагында 5 центке чейинки тарифти кабыл алганбыз. Анын ошонун кепилдигин берип, эгерде ошол компаниялар келип ошол энергиясын биздин электр сеттерге берип туруп эмесе турган болсо, мамлекет ошол 5 цент алкагында компенсация кылып бергенге даяр. Долбоордун баасы канчалык болот? Канча убакта реалдуулукка жетет? Күндүкү негизи 1 киловатт ошо 1000 доллардын алкагында болот. Ошончолук канча, эгерде 1000 мегаватт болсо анда миллиард доллардын тегерегинде болот. Азыркы сүйлөшүү ушу мисалы үчүн 500 мегаватт жана күн энергиясын кое турган 500 миң доллардын алкагындагы, миллион доллардын алкагындагы долбоор болот. Компания жетекчилери кыргыз тарап менен кызматташууну кеңейтүүгө жана келечектүү долбоорлорду талкуулоого даяр. Демек, Кыргызстан жашыл экономиканы туруктуу өнүктүрүү жолунда десек жаңылбайбыз.